35-Забур. Ырчылар тобунун башчысына. Теңирдин кулу Дөөттүн забуру. Кудайсыздын мыйзамсыздыгын көрүп, ичимен: «Анын көздөрүндө Кудайдан коркуу деген жок», – дедим. Анткени ал өзүнүн мыйзамсыздыгын жек көргөндөй, аны мойнуна алгысы келгендей түр көрсөтөт. Анын оозунан чыккан сөздөр жалган жана амалкөйлүк. Ал акылына келгиси келбейт, жакшылык кылгысы келбейт. Ал төшөгүндө жатып да жамандык ойлойт, жаман ишке барат, мыйзамсыздык кылуудан жийиркенбейт. Теңир, сенин ырайымың асманга чейин жетет, сенин ишенимдүүлүгүң булуттарга чейин жетет. Сенин адилеттигиң улуу тоолордой, чечимдериң түпсүз тереңдик. Адамдарды да, жаныбарларды да сактап турган бир өзүңсүң, Теңир. Ырайымың кандай кымбат, Кудайым! Адам баласы сенин канаттарыңдын далдаасынан башпааник табат. Алар сенин үйүңдөгү майларга тоюшат, аларды өзүңдүн таттуу сууларыңа кандырасың. Анткени өмүрдүн булагы сенде, биз сенин жарыгыңдан жарык көрүп турабыз. Сени билгендерге өзүңдүн ырайымыңды, жүрөгү тазаларга өз адилеттигиңди көрсөтө бер. Мени текебердин буту тебелебесин, күнөөкөрдүн колуна түшпөйүн.